Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз. Тарыхты сыйлабаган адам атасын сыйлабайт. Тарых — ошол ата бабаларыбыздын жолу. Канчалаган биздин аталарыбыз эл үчүн, элдин урпагы үчүн, келечек муун үчүн өмүрлөрүн берген. Ата бейитти аралап, бейиттерине куран окудум. Алардын жан дүйнөсүн жаныма алгым келди, рухтары менен дух байлагым келди. Менин байлыгым — акылым, билимим. Бүгүн акча таратып, бийлик отурган коррупционерлер эмес, силерсиңер, бейитте жаткан аталар. Жемкорлордон акырынан акча алып, жем жегим келбейт. Андан көрө силердин көрүңөргө көз көрсөтүп, куран окуганым артык. Добушун саткан саткындарды угуп алып, силердин арабагыңардан уялам. О, ата бейитиндеги аталар, силер биз үчүн жарыкка чыккан китепсиңер. 2-3 миң сомго добушун саткан саткындар, уялгыла ата бейитиндеги аталардан.